Экинчиси 21-числодо боло турган майрам. Ал биздин 8 литр каныбыз болсо, 4 литр каныбызга сиңип калган. Ал майрам биздин 4 литр каныбыз менен жүрөт. Эмне үчүн? Ата бабаларыбыз жасаган, мурдатан сүмөлөк жасап келиптир. Ушундай болгон экен, жаз майрамы, анан ушундай, ушундай и так далее. Ошон үчүн биздин канга сиңип калган. Бул эмне деген майрам? Нооруз деген. Өзү бир адам билеби, нооруз деген эмне деп которулат? Словарда көрдүңүздөрбү? Бул кыргыз тилинде барбы ушундай сөз? Барбы кыргыз тилинде ушундай сөз? Кыргыз тилин жакшы билген, мисалы, бар аксакалдар, адамдар. Нооруз деген сөз кыргызча эмес ал. Кандай эле Новый год деген сөз кыргызча эмес, туурабы? Же кыргызчабы? Бишкектик кыргызча болсо, билбейм. Новый год деген бул орусча. Ошондой эле Нооруз деген иранча Новый год деген сөз. Иран тилинен алынган. 21-мартта Иран жыл санагы менен жаңы жылынын биринчи күнү болот, ошону майрамдайт. Мен эмне үчүн майрамдашым керек экен? Мен эмне үчүн майрамдашым керек? Бекер калдым мен. Майрамым жок мен, жыл санагым жок менде мусулмандар. Керек болсо, биз өзүбүз билбейбиз бүгүн мусулманчылыктын кайсыл күнү, кайсыл айы, кайсыл жылы. 1400 өткөндө бир жерде айтсак, 1400 деген эмне деген, каяктан экен? 1432-жыл, 3-ай, 3-число бүгүн. 3-ай, 3-число бүгүн. Рабиу Сани деген ай. Биз өзүбүздүн айыбызды майрамдабайбыз, өзүбүздүн жылыбызды майрамдабайбыз. Эмне үчүн бирөөдүкүн майрамдашыбыз керек экен анда? Бул ошол отко сыйынган ирандыктардын, мусулмандардын деле эмес, отко сыйынган ирандыктардын жыл санагы боюнча 21-мартта жаңы жыл өзгөрүп, жаңы жыл башталат. Ошол күнү булар отту жасап алып туруп, үстүнөн бул жака, бул жака секиришет. А биз дагы жасайбыз ошо. Биз дагы. Хатта шариатта айтат, бир адам бир адам менен соода кылып, буюмду алып, акчаңды Нооруз күнү берем десе, бул соода жарабайт, болбойт. Нооруз күнү акчаңды берем десе, соода болбойт. Эмне үчүн? Ноорузду сен ыйык кылдың да. Норуз, Курбан айт дегендей. Ошон үчүн, туугандар, бул Нооруз биздин майрам эмес, мусулмандар. Бирөө куттуктаса, айтыңыз, биздин кошулуп акча чогултуп майрам кылабыз. Кечиресиз, биздин майрам эмес. Эмне үчүн биз Курбан айтка кошулуп майрам кылбайбыз? Курбан айтка эмне үчүн кошунабыз келип атат? Кошуна акча коюп бир бука алып сойбойбу жети киши? Эмнеге антпейт? А эмнеге Ноорузда көчөмө көчө жүрүп туруп 500 сомдон чогултуп майрам кылабыз? Эмнеге андай? Себеп, биз мусулман ушунчалык бир эме болуп калганбыз. Намыстар кичине кичине кетип калган, жылып калган да. Ойлонуп көрөлү, Курбан айтта важип байлардын баардыгына. Бирок бирөө да ооз ачпайт да, акча чогултуп бир кой же бир чоңураак бука союп, бөлүп өзүңүз эле жеңиз этин. Бирок ушул Алла Тааланын ыйык күнү, Алланын өкүмүн аткаруу үчүн бири бирибизди үгүттөбөйбүз. А кайсылдыр бир отко сыйынгандардын майрамын алдын ала эле даярдык. Бул көчө май, бул нерсе кылат, бул көчө тамак, бул көчө борсок, бул көчө сүмөлөк. Туугандар, бул майрам биздики эмес, туугандар. Абдулла ибн Сабан Алла Таала жүрөгүнө кичине сактап койгон жөөттөрдүн жасаган кичине бир оюн жактырбаса, а биздин отко сыйынгандардын жасаган майрамын майрамдаганды кантип Алла жактырат? Ал майрамдан эч кандай кут берекет келбейт андан. Алланын азабы келбесе эле. Ошон үчүн бир майрамдарды дагы анча мынча тактап алалы, сурап алалы, каяктан келген? Биз ушунчалык жөнөкөйбүз, анда сурабайбыз, ишибиз деле жок. Убактыбызды билбейм, каяка убактыбыз, каяка ишибиз, энергия, акыл, ушунча жыл мектепте окудук, дагы эле бир изилдеме биздин характер жок да. Европалыктардын характери тактамай, аныктамай, изилдемей, изилдеп эле жатып калышкан. Адам бир күндө канча дем алат? Кереги жок нерселерге эле изилдешет. Кумурска бир минутта бир канча, бир саатта канча километр бар? Ташбака канча басат? Эми кереги жок нерселерге дагы тактамай да. А биз эң керектүү нерселерди тактабайбыз. Эң керектүү нерсени да тактабай, кереги жок нерсе. Ошон үчүн, туугандар, мусулман деген ар жактан өнүккөн болуш керек. Ар бир жактан өнүккөн, өскөн, бизнес жактан дагы сахабалар ошондой эле. Илим жактан, билим жактан, тил жактан, бүт жактан өнүккөн эле, бирөө дагы кол көрсөтө албайт эле. Бул тил бил, же бул бизнес кыла албайт, же бул деген аларга мындай бирөөдүн бармагы эч качан турбайт экен. Өзү бири мына эртең келе турган Нооруз майрам. Ата бабаларыбыз деле жасаган, ата бабаларыбыз жасаган эмес турган. Ата бабаларыбыз жасаган эмес. А биз өзүбүз чыгарып алганбыз ата бабаларыбызды, аларды күнөөлөп. Эч качан жасаган эмес. Ошон үчүн аларды дагы бечарелерди күнөөгө калтырбайлы, жаткан жерлери эсен аман жата беришсин, алардын мойнуна да күнөө салбайлы. Абу Жахилга даават бергенде айтат эле: «Мен билбейм, мен ата бабаларым мага ушундай деп бутка сыйын деп айтты, мен ошону айткандарын кылам, болду». Ата бабалар жабышып алган эле, тилей болуп калган. Өзү биз дагы ата бабаларга анчалык жабышпай, аларга тийишпейли. Алардын бечаралардын рухтарын тынч эле жаткалы коелу, тынч болсо. Бирок өзүбүздүн арабабызды өзүбүз тарталы, аларга төңкөбөйлү. Алла акыл берген экинчи этажда, ошону колдонулу анча мынча. Бул майрам биздики эмес, кыскасы, бул отко сыйынгандардын. Кааласаңыз, кыла бериңиз. Бул такталган, аныкталган, белгиленген достоверный сөз. Себеп атын эле караңыз: Нооруз, жаңы күн. Бул майрамдар биздики эмес. Майрамдаңыз, жума күнү майрамдаңыз, ар бир жума күнү майрамдаңыз. Үйгө айтыңыз: «Жакшы тамак кылгыны, бүгүн жума». Күндүзү да майрамдаңыз, кечеси да майрамдаңыз.